Бишкектин таг ортосунда жайгашкан Абдрахманов көчөсүндөгү бул эки кабаттуу турак жай көчө тарабынан жакшы көрүнгөнү менен арт жагындагы шыбагы түшүп кыштары көрүнүп калган. Дал ушул имаратты кала башчысы Эмилбек Абдыкадыров жер титирөөгө туруштук бербей биринчи кулайт деп баа берди. Анткени турактын пайдубалы жок салынган. Мындан улам аталган объекттин сейсмикалык туруктуулугун экспертизадан өткөрүүнү тапшырды. 40 жылдан бери эле. Мунун баарынын печное отопление болду. İçine girsen страшно. Эң биринчи кулай турган здание жол. Мына мен протоколду тапшырма берем. Негизинен эле Бишкек шаары боюнча канча кайсы турак жай жер титирөөгө туруштук бере аларын айтуу кыйын. Анткени андай текшерүү деле жүргүзүлбөйт. Кайрылгандардын гана имараттын атайын титиретүүчү жабдык менен текшерип беришет экен. Вибромашинаны коюп алып 9 балга, 8 балга деген титирөөлөр болгон. Анан көп убакыт токтоп калган каражат бөлүнбөгөндүктөн. Андан кийин 18-19 жылдан баштап биз кайра жандандырып ошондон бери мынакей 1-2-3 кабаттуу үйлөрдү анан кийин жана шаарбак аппарат деген платформаларды вибро испытание жасап келатабыз. Мына ушул жерде мына сүрөттөрдөн көрсөңүздөр болот. Азыркы эгерде 18 жылдан берки айта турган болсоңуз болгону 3 эле үй болуп атат да. Учурда Борбор калада Канада, Германия, Түркия жана КМШнын айрым өлкөлөрүнөн келген адистер чогулуп, курулуштун сапатын жакшыртуу максатында тажрыйба алмашууда. Алар Түркиядагы каргашалуу окуядан кийин жана дүйнөдө сейсмикалык активдүүлүктүн күчөшүнөн улам топтолушкан. 8-9 балл жер титирей турган болсо, кулабаш керек. Ал эми ошол кулабаш үчүн бизде биринчиден сапаттуу материал колдонушубуз керек, сапаттуу конструкция колдонуш керек, анан сапаттуу долбоор конструктивдик чечим кабыл алып туруп, ошону текшерип экспертиза өткөрүп турушубуз керек. Жер титирөөгө туруштук бере алган үйлөрдү кайсыл зонада курууга болорун, кайсы жерде мүмкүн эместигин сунуштоо үчүн жаңы ыкмаларга өтүү керек дешет адистер. Бишкектин түштүк магистралдан жогору жагындагы ысык ата тектоникалык жаракасы тууралуу да сөз болду. Трещина бар, разлом бар деп да, разломдун зонасы мындай деп. Бүгүнкү күндө деген эч ким айта албайт, ушу высокий сейсмик зоналарга салса болбойт деп. Эмне үчүн болбойт? Японияда деле бардык эмелердин баары үч островтон эле 9 балдан өйдө зонада да. Бирок ошентсе дагы Японияда салып атпайбы? Бийик-бийик имараттарды салып атышат, инженерный конструкция көпүрө, сөмүрө аркасынан барып салат. Салса болот, бирок ошого туруштук кылып проекттерди аш керек да. Ошо жер түрүгө туруштук боло алган. Түркиядагы окуядан кийин Кыргызстанда да үйлөрдүн сапаты боюнча маселе күн тартибине чыгып, 3 жума мурда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мамлекеттик комиссия түзгөн. Ал 10-20 жыл ичинде салынган турак жайлардын жер титирөөгө туруштук берүүсүн текшериши керек болчу. Рахат Жаныбекова, Умар Малашев, Алатоо 24.